Assalamu alaikum. Efirda xabarlar ma'lumot dasturi studiyada Madina Ulug'bek qizi. Avval bugungi kunga olingan yangiliklarning anonslari bilan tanishib oling. Jamiyat O'sh shahridagi avtoturbandliklarni hal etishning bir qancha yo'llarini taklif qilmoqda. Bu axboranning ikki tarafin biriktirgan bir necha yo'ldan o'tish kerak. Agar zarur bo'lsa 10 chaqti yo'ldi. O'shda giyohvand modda bilan bog'liq jinoyatlarning soni ko'paymoqda. Ish merchandari tuzildi. Shu ish merchandari negizida atayin bir bog'itlar men ish olib boramiz. Qirg'izistondan AQShga echki junini eksport qilgan amerikalik tadbirkor. Qatib olgan temirmenin ketini jasadi. Bu Qirg'izistondan, bu cho'ng'alaydiki, alaydiki. Qirg'iziston hududiga eski avtomashinalarni olib kirish taqiqlanmaydi. Yevrosiyo iqtisodiy tashkilotining hududiga 2007-yildan avval ishlab chiqarilgan avtolarni kirgizishni taqiqlash haqidagi hujjat Qirg'izistonga tegishli bo'lmaydi. Bu haqda bugun 16 yanvarda Davlat bojxona xizmatining rahbar o'rinbosari Muqoy Qadirqulov bildirdi. Taqiqlash yo'q, lekin eski mashinalarga bojxona solig'i qimmatlaydi. Eski avtomashina havaskorlari masalan 300 ming so'mdan 500 ming so'mgacha to'lashi mumkin, deydi Qadirqulov. Eslatib hukumatning 2014 yilning 22 sentyabrdagi qaroriga muvofiq davlat hududiga mashina olib kirish solig'lari qimmatlagan. Tarif transport vositasining dvigatelining hajmiga loyiq aniqlanadi. Hujjat joriy yilning 1 yanvardan boshlab kuchiga kirdi. Avvalroq qozoq matbuot vositalari Yevrosiyo iqtisod tashkilotining hududiga 2007 yildan avval ishlab chiqarilgan mashinalarni olib kirish taqiqlanganligini e'lon qilgan edi. O'shda giyohvandlik bilan bog'liq jinoyatlarning soni ko'paydi. Bu haqda Ichki ishlar ministrining O'sh shahar va oblast bosh boshqarmaligining 2014 yildagi yil natijasida aytildi. Unda ma'lum bo'lishicha 2014 yilda giyohvandlik bilan bog'liq 80 jinoyat ro'yxatga olingan. Bu esa o'tgan yilga nisbatan 17 vaziyatga ko'p. Yil sarhisobini e'lon qilgan yig'inga Ichki ishlar ministrining 1 kg 6 g amalga oshirilgan ishlari bilan tanishdi. Shu bilan birga Ichki ishlar ministrligining O'sh shahar va oblast boshqarmalarining xodimlariga joriy yilda amalga oshiriluvchi vazifalar topshirildi. Atayin ichki ishlar ministrligining 2015 yilga qarata ish merchandari tuzildi. Ошол ish merchandari negizinde atayin bir bog'itlar menen ish olib boramiz. Bu birinchi kezekte кылмыштуулук менен күрөшүү, алдын алуу, ошондой эле жарандардын коопсуздугун камсыз кылуу, улуттар аралык биримдикти чыңдоо жана диний экстремисттик, террористтик топтордун ишмердүгүнө бөгөт коюу болуп саналат. Jamiyat O'sh shahridagi avtoturbandliklarni bartaraf qilishning bir nechta yo'llarini taklif qilishmoqda. Unda turbandliklarni ozaytirish uchun birinchi oq bo'ra soyining ikki tomonini birlashtiruvchi yo'llarni ochish kerakligi aytiladi. Shu bilan turbandliklar keskin ozayishi mumkin degan fikrlar bor. Bundan tashqari regionlarga qatnagan transportlarni shahar tashqarisiga chiqarib, avtomashinalarning sonini ozaytirish zarur. Shu bilan birga bir nechta ichki va aylanma yo'llarni ochib, masalani hal qilsa bo'ladi degan fikrlar ham bor. Batafsil navbatdagi lavhadan ko'ra olasiz. O'sh shahridagi eng ko'p avtoturbandliklar mana shu Masaliyev prospektida bo'ladi. Asosan turbandliklar tushdan keyingi vaqtga to'g'ri kelib, soatlab davom etishi mumkin. Bundan tashqari avtomobil turbandliklari Monnoyev va Masaliyev prospektlarining kesilishlarida kun sayin yuz beradi. Shu kabi ko'rinishlarni Qurmonjon Dotxon, Lenin, Qaparayev ko'chalarida ham kuzatish mumkin. O'sh shahar aholisi esa markaziy ko'chalarning barchasida mana shunday holatni ko'rish mumkin ekanligini aytishadi. Монев көчөсү менен Масалиев көчөсү кесилишинде бул жерде бир 20 минутта туруп калышы жөн эле эмес. Анан Араванскийде мына жерде Гапарайтиев менен мына Курманжанат көчөсү кесилишинде жерде мына жерде 10 минутта мына Западныйга барсаңыз дагы Круговойдо Западныйда дагы пробкалар бул жерде 10 минут. Кыскасы шаардан өтүш үчүн бизге бир саат убакыт керек. Shahar yashovchilari tirbandliklarga asosiy sabab deb yo'llarning torligini hisoblashadi. Shahar hukumati esa avtoturbandliklar Navoiy ko'chasining yopilganligidan kelib chiqayotganligini bildirib, ko'prik qurilishi yakunlanganda bu masala hal bo'lishini aytishmoqda. Lekin aholi faollari bu bilangina masala hal bo'ladi degan so'zga ishonishmaydi. Ular tirbandliklar mazkur ko'cha yopilguncha ham bo'lgan, kuniga 120 mingdan ko'p avtomashina yurgan shahar yo'llari aslida 30 minggina mashinaga loyiqlashtirilganligini esga olish kerak deyishadi. Birinchi kezakda shahardik өзү демилгенин колго алып, мо акбуранын эки тарабын бириктирген бир нече жолду ачыш керек. Эгер зарыл болсо 10 чакты жолду. Маселен ошол эле жанагы эски аты менен айтканда Юго-Восток менен Фрунзенскийди бириктирген 2-3 жол ачыш керек.
жол болсо бул жагы Ош район, кичи району менен шейиттөө аймагын бириктирген 2-3 жол ачыш керек. Ошондо баягы автоунаалар баягы айланбай ошол жолдор аркылуу каттайт дагы негизги тыгын баягы тыгын жерлер азая түшөт. Faol fuqarolar avtoturbandliklarni ozaytirish uchun ichki va qo'shimcha yo'llarni ochish kerak deb hisoblashadi. Bundan tashqari o'nlagan aylanma yo'llarni qurish ham ijobiy natija beradi. Shu bilan birga berk ko'chalarni oxirgacha yetkazib, ko'chalarni kengaytirish bilan vaziyatdan chiqsa bo'ladi. Lekin buning uchun xususiy uylarni va boshqa imoratlarni buzishga to'g'ri keladi. Albatta, buning uchun uy egalariga yirik summadagi kompensatsiya to'lanishi kerak. Jo'nikoyli misolni qatar aytalim, o'sha jana Tilekov Batir ko'chasining ulandisi qatari Qarasuv ko'chasidan түз Манастын эстелигине жол болсо аэропорттун жолуна карата бир жол ачылмак. Аны ошол мурдагы шаар мэри колго алып, аны баштап берген. Бирок азыркы бийликтер аны же улантабы, же улантпайбы, кыскасы анысын так айтпай атат. Мындай да башкача айтканда, ал жолду акча бөлүп, ошол жолду андан ары чыгарабы, же болбосо ошол жол ушул боюнча калып кетеби дагы ачык позициясын билдире элек. Бул дагы баягы шаардын бийликтеринин баягы аракеттери солгун экендигинен кабар берип турат. Собук hukumat аэропортко тогуру алып баруучу жол боюнча жашоочулар менен келишип, буларга компенсация төлөп бериш маселесин хам карап чыккан эди. Хазырги шаһар hukumatiga бу маселе эмне болду деген савалы менен мурожаат кылдык. Hukumat рахбарлары эсе эмнегедир интервью бериштен баш тартты. Лекин бу вакыт кече вице-мэр Жапар Ормоновнун биздин телеканалга берген интервьюсудан автотурбандликтерди азайтыш үчүн алып барылган иштер хакында маалымат ала алдык. Күйөө болуп жатасыздар, мына Масалиев көчөсүндө баягы жолду бөлүп турчу, бөлүштүрчү койдук. Бетондордон жасалган бир топ өзүнүн жыйынтыгын берди. Мындан сырткары ошондой эле иш чараны Монуев көчөсүндө дагы жасалды деп жатабыз. Андан сырткары кошумча жолдор боюнча дагы бир топ иш аракеттер болуп атат. Аларга айта турган болсок, мына Аскар Шакиров көчөсү. Ушул көчөнү кеңейтүү боюнча дагы бүгүнкү күндө иш алып барып жатабыз. Андан сырткары Абдыкадыров көчөсү. Бул көчөнү дагы кеңейтүү боюнча жумуштар бүгүнкү күндө планлаштырылып жатат. Бу арада шаһар кеңешинин депутаттары вазияттан чыгыш үчүн иҗтимаий тармоклар аркылы кандай кылып хал этиш мүмкүн деген савол менен жамиятка мурожаат кылышты. Жамият вакиллары эсе тырбандыктарды алдын алыш хакындагы фикирлерин таклиф кылган. Чыгыш автобекет Фуркат тарапка курулса, Бишкек, Алай, Өзгөн, Жалалабад, Каракулжа таксилери шаарга кирбеш керек. Батыш автобекет Актилек менен Кулатов кичи районунун орто жерине курулса, Баткен, Кызылкыя, Ноокат, Папан, Араван таксилери ушул жерден кетиш керек деп ойлойм. Жолдун четине авто унаа койдурбай, кошумча жолдон сырткары автотоктомолорду куруш керек. Жол тыгындары 1-2 майда маселени чечүү менен оңолуп кетпейт. Жогоруда айтылган көйгөйлөр 30 жыл мурунку бул жолдун баш планынын бүгүнкү талапка туура келбегенинен келип чыгып, жетчүү чегине жетти. Алдыңкы 100 жылды бул жолду башкы планды өзгөртүү, базарды сыртка жылдыруу керек. Масалиев менен Монуев көчөлөрүнүн кесилишиндеги жөө адамдар өтө турган жерлерге жер астынан өтө турган же жол үстүнөн өтө турган көпүрөлөрдү куруу керек. 85 миллион халкы бар Турциядан үлгү алсак болот. Шаһар hukumati тырбандыктарды азайтыш үчүн кичик автобустарды көпайтыш үчүн аракет кылыптырганын кошумчалады. Унга көрө, бахор фаслында Ош шаарына Евро тараккыят банкы аркылуу 20 троллейбус алып келиш режелаштырылган ва жаңы троллейбус линияларын ачыш тахмин кылынган. Мадина Улугбек кызы Назгүл Ахунова, Азам Бузреков, Антымак. Парламент амалдорларынын ва депутаттардын чет өлкөлөрдө хисоб ракамын ачышыны такыйлаган канунга каршы овоз берди. Профилдик комитеттин ижобий чечимиге карамай, халык вакилдеринин катта кысмы Исмаил Исаковдун лоюхасын колдомады. Яна депутаттар чет өлкөдө мүлкү бар бойлор канунга каршы овоз беришти деп, хазырлашышка хам үлгүрүштү деп жазады 24KJ агенттиги. Biometrik ma'lumotlarni to'plash ikkitadan pasport olgan 2500 odamni aniqlashga yordam berdi. Lekin ularning soni 30 mingga yetishi mumkin. Bu haqda vitse-premyer-ministr Tayirbek Sarparshev 16 yanvarda bo'lib o'tgan matbuot yig'inida bildirdi. Uning so'zlariga ko'ra, ikkitadan pasport olganlar chet davlatga chiqish uchun ism sharfini o'zgartirib, hujjat olganlar. Bugungi kunda xalqni biometrik ma'lumotni topshirishga majburlagan birorta ham fakt ro'yxatga olingani yo'q. Biometrikni topshirish bu milliy loyiha. Juda murakkab jarayon dedi Sarparshev. Tojikistonning poytaxtida Qirg'iz-Tojik chegarasini aniqlash bo'yicha so'zlashuvlar jonlandi. Oxirgi 12 yilda ikki o'lka chegarasini aniqlashda siljish bo'lmagan. Bu safargi so'zlashuvdan Batken eli natija chiqadi deb umidda. Sababi chegaradagi tolash tortishlar, kelishmovchiliklar mahalliy aholining tinch hayotiga ta'sir ko'rsatmoqda. Mavzuni muxbirimiz davom ettiradi.
Тахлилчи Базарбай Масаитовнинг фикриче бүгүнгү кыргыз-тожик учурашуудан икки томонге бирдей фойда келтирүүчү кечим кабыл кылынышы зарур. Унга чегере чызыгыны аныклап белгилеш үчүн түзүлгөн гүрүх худудларда икки элнин жайлашышыга яраша иш алып барыш керек. Бул негизгиси азыркы күндө Кыргызстан менен Тажикстан ушундай пикирге келиш керек. Бүгүнкү күндө акыркы убактарда ушу картадан көбүрөөк чырлар чыгып атат. Бул жер силердики, бул жер биздики деген. Ошондуктан мен айтып кетет элем, бул жерде бүгүнкү күндө Кыргызстан менен Тажикстан кандай жашап аткан болсок, ошонун негизинде чечимге келиш керек. Буга чейин мисалы айыл чарбасы кантип жайгаланышкан болсо, ошонун негизинде ушул чечим кылыш керек. Чегере чызыгы канчалык эрте аныкланып белгиленсе, чегерачылардын иши анча жеңилдейди. Ар дайымга экин суу ва турмуш тирикчилик сабаплы келип чыккан келишмоочуликтер бартараф болады. Жер маселеси, чегара маселеси чечилип калса, мындай чыр чатактарга барбайбыз. Мамлекеттик чегараны, бул мамлекеттик чегарасы делимитация, демаркация болуп бүткөндөн кийин достук чегарасы болуп калат. Биз тарапка дагы, тажик тарапка дагы чегарачыларына чегараны кайтаруу оңойлуктар пайда болот. Чегара чызыгы аныкланганга кадар кошуна өлкөлөр менен чегараны кайтарыш боюнча иш режалар түзүлгөн. Хазырда Баткен областынын Тажикстан ва Өзбекстан менен чегарадош худудларында ахвал баркарор. Биз ошол эле Өзбекстандын, Тажикстандын чегарачылары менен биргеликте чегараны кантип кайтарсак болот, кандай кайтарсак жеңилдиктер болот. Ушунун негизинде өзүбүздүн мерчемдер, пландарыбыз бар. Баткен эли жана Кыргызстан эли эч кандай коопсузданбай жашаса болот. Эмнеге дегенде биздин Кыргыз Республикасы мамлекеттик чек ара кызматы өзүнө коюлган тапшырмаларды туура жана так аткарат. Буга биз ант алганбыз, антыбызга бекем турабыз. Баткен областы кошуна Тажикстан менен 658 чакырым масафада чегарадош. Тоглу худудлар аныкланып жазылган. Икки өлкөнүн чегара худудларындагы кышлоолор арасындагы чегара чызыгын аныклаш түгөмөдү. Рано Айназарова, Медер Ниязалиев, Азам Бузриков, Интымак, Баткен областы. Кыргызстан халкынын саны 6 миллионго жакындады. 2014 жылдын 1 декабрга нисбетен Кыргызстан халкынын саны 5 миллион 884 миң адамды ташкил кылды. Бу хакта бүгүн 16 январда Милий статистика комитетинен билдиришти. Маалыматка көрө, халкынын саны табий жол менен өсүшү асосан жанубий областарда сезилди. Өткөн жылда фукаролук фактыларды ройхотко алыш кызматынан 146 миң 600 годак ройхотко алынган. Вафат эткендердин саны 32 миң 300 ташкил этти. Ош областыда өткөн жылда 18-10 тугуш вактыда вафат эткен. Бу хакта өкмөттүн Ош областыдагы вакиллигинде бүгүн болуп өткөн жыгында маалым болду. Турмуш матбуоту маалым кылгандай, област худудунда 2013 жылда 13 аял фарзанд дүйнөгө келтириш вактыда вафат эткен. Бир жылда аналар вафаты 7 халатка өскөн. Бунда ташкары иктимаий тармак муаммоларын хал этишке багышланган жыгында тез жардам машиналарынын жетишмөөчүлүгү хам таакитленди. Кыргызстандан экспортланган эчки жүндөн тайярланган палтолор Америкада 2000 доллардан сатылмакта. Америкалык тадбыркор сай буну амалга ашыруу үчүн Ошко көчүп келип, Чоңалай районунун жашоочуларга сыпаттуу жүн иштеп чыгарыш боюнча жолдорду өргөткөн. Халык менен дайымий алакада болуп, кыргыз тилин өргөнгөн америкалык тадбыркор хакындагы навбаттагы лавкадан көрө аласыз. Америкалык сай Кыргызстанга 2002 жылы келген. Авал Ош дууда ыктыярчы болуп иштеп жүргөн вакытта америкалык досторунун бири эчкинин жүнөнү Кыргызстандан Европага экспортлашны таклиф кылады. Буну амалга ашырыш үчүн 2010 жылы Ошко айласы менен көчүп келген. Жүн менен иштеген таанышым мага чалды. Сай бүгүн аябай кызыктуу нерсе болду. Кыргызстандан келген художник мага келди. Анан алар мага айтты, эгерде Кыргызстанда жүн менен жүн проект болсо, аябай жардам берет. Анан ал менин мурда Кыргызстан жашаганын билди. Анан ушул проектке чакырды. Жүн менен иштеш лоюхасын иштеп чыккандан кийин, тоглу худудларга барып, элге ва чопорлорго жүнү алыш жолдору боюнча махсус дарслар өткөн. Эчкинин жүнүн кыркып эмес, тарап алынса сыпаты жогору болады. Бунун үчүн сай махсус тарокларын хам жасаткан. Жип жасаш үчүн өзүндөгү аябай маанилүү. Ушул себептен ал адамдар тараганда бизге пайда болот. Анан дагы эчкилерге пайда болот. Себеби эгерде кыр кылса алар жылан ачта. Анан
Толурдо аба ирай айбай каприсный. Мүмкүн бир күн жылуу, анан түндө жамгыр келип, суук тиет, анан ден соолукка зыян болот. Ошол себептен тараш эти пайдалуу, себеби алардын кыл калат, дагы защита берет. Сай лойиханы бошлаштан аввал бир йил изланыш ишларини олиб борган. Унда эл билан мунтаззам боғлиқлик яратиш учун 1.5 йил вақтини қирғиз тилини ўзлаштиришга сарфлаган. Жунни текширишда кўплаган ҳужжатлар талаб қилинади. Ветеринар, фитосанитар кўрик, лабораториядан ва бошқа бир гурух текширувлардан ўтиши керак. Қаҳрамонимиз ишни бошлаш осон кечмаганини айтади. Чўң Алайдан Америкага экспортланаётган жундан ҳозирда қалин кийимлар, пайпоқлар ва палтолар ишлаб чиқилмоқда. Har bir palto 2000 AQSh dollardan sotiladi. Birinchi tibi tozalat, anan o'shunday forma bo'lib ketadi da, tap toza chindab tibi bo'ladi, anan o'shul tibi birinchi jip jasasa bo'ladi. Dagi kezdime jasaymiz, palto uchun, anan kishining palto jasasi uchun, anan biz 2013 сатып алган тибит менен кездеме жасадык. Бул Кыргызстандан, бул чоң алайдыки, алайдыки. Тайнинг 2 оғил, 2 қизи бор. Улар ҳам ҳозирда Кыргызстонда яшаб, катта оғли мактабда ўқимоқда. Кыргызстоннинг ўзгачаликлари кўп эканини айтган сай, кыргыз халқининг меҳмондўстлиги ва тоғларини яхши кўради. Шу билан бирга озиқ-овқатлар, мевалари жуда маззали дейди. Огайо деган штатдан мен ошол жерде бизде толур жок. Мен чиндап Кыргызстанга келгенге чейин чынап тоо көрөлек мен. Анан биринчи аэропорт көнгөндөн бери толур аябай чоң көрүнөт. Анан күн сайын мен эртең менен жумушка барганда толур көрүнсө, анан менин жүрөгүм шыктандырылат. Сайнинг кыргыз, рус ва өзбек миллатыдагы достору бар. Улар бир-бирини маданиятыны ва тилини өргөнүп, иттифокчиликте иштеп келишмокта. Биз тез-тез учурашып, офисте сүйлөшүп турабыз. Семейный сөздөр болсо, семейный сөздөрдү айтып, бир-бирибизге жакшы сөздөр сүйлөйбүз. Бар жок келиши менен болот. Анан бизге булар дагы сумуштар берет, булар дагы ой фикирлерин айтат. Айткандай, Ошетте ыл боюнча аралашар да, анан мен мага кезектүү, ар бир культура өрнүшү үчүн, анан албетте мен Алайга чоңойга барганда кыргыздар досторум көп. Ансарда кыргыздагы бар, өзбектагы бар. Но мейманчылык көп көрсөтөт мага. Эл билим чакырат. Менин балдарым алардын балдары менен ойношот. Айылым алардын айылдары менен сүйлөшөт. Hozirda Amerikaga eksportlangan echki juni birgina cho'ng alaydan olinadi. Biznesni bundan keyin ham rivojlantirib, boshqa hududlarga ham iqtisod tomonidan ko'mak ko'rsatish imkoni bor. Hozirda mahsulotning 1 kilogrammi 1800 so'mdan sotib olinadi. Kelajakda jundan kiyim-kechak ishlab chiqaradigan maxsus zavod ochish rejalanmoqda. Ranoy Nazarova, Adina Dosunbetova, Aybek Ibrahimovlu, Intimaq. Кеча Ош шаҳри Навоий кўчасида қурилаётган эстакада кўприги пойдевор учун қазиш ишлари олиб борилаётганда хум топилган. Ер устидан 2 метрга яқин чуқурликдан топилган хум ичидан ҳеч нарса чиқмаганлиги айтилмоқда. Гувоҳларнинг айтишича, қурувчилар хум топилгандан сўнг мутахассисларга мурожаат қилган эмас, улар хумни ўзлари қазиб олишга ҳаракат қилган. Натижада хум чиқаришга ҳаракат қилаётиб, уни синдириб олишгани хабар қилинмоқда. Мутахассислар хумни Сулаймонтоғ музей комплексига ўтказиб бериш кераклигини айтмоқда. Музей ходими Хайрулло Байдиллаев билан боғланганимизда, уларда бу борада ҳеч қандай маълумот йўқ экани ва ходимларга мурожаат қилинмаганлигини билдирди. Эслатиб ўтамиз, шу каби топилма 2011-йили Жалобод обасининг 5 мойно қишлоғи taxminan 1.5 metr baland to'r xum topilgan edi. Hozir esa hamkasbim sizlarni xalqaro yangiliklar bilan tanishtiradi. Huquq himoyachilari Nigeriyadagi Boko Haram guruhi yanvar oyida ayovsiz qirg'in qilganini aytib chiqishdi. Xalqaro munafis tashkiloti o'tgan haftada Boko Haram jangovarlar guruhining Nigeriyadagi 2 shaharga qilgan hujumi yurakni larzaga keltiruvchi masshtabda ekanligini bildiradigan xarakterdagi rasmlarni chiqardi. Sputnikdan olingan rasmlar aholi ko'p qishloqlar yer bilan yakson bo'lganini ko'rsatdi. 2000 ga yaqin kishi vafot etgan bo'lsa, 20 000 ga yaqini qochqinga aylandi. 2002 yili tuzilgan Boko Haram radikal guruhi Islom xalifatini tuzishni maqsad qilgan.
Айны дамда Арманыстондагы катта болмаган Гюмри шахрыда нарозылык акциялар болмокта. Прокуратуранын алдыга йыгылганлар рус харбиси Валерий Пермяковны Арманыстонга өткөзүп беришни талап кылышкан. Сабабы аскер бир ойланын 6 нафар азосуну, унун арасында жаш балаларыны хам откарликте гумонланмокта. Вафат болгонлар кече күндүзү тупракка коюлду. Rossiyaning Obninsk shahrida Mashka ismli mushuk ko'chaga tashlangan go'dakning hayotini saqlab qoldi. Qutichaga solingan 2-3 oylik norasidani rahimdil mushuk bir qancha soat isitib o'tirgan. Mashka baland ovozda miyovlab, odamlarning e'tiborini qaratishga uringan. Natijada chaqaloq xonaga yetkazilib, unga sovuq o'tmaganligi aniq bo'ldi. Eng qizig'i tashlandiq go'dakning taqdiriga qayg'urgan mushuk tez yordam mashinasining ortidan anchagacha yugurib borgan. Politsiya bolaning ota-onasini izlamoqda. Mushukka minnatdor bo'lganlar unga turli oziqlar yuborishmoqda. Italiyaning ikki fuqarosi yarim yil davom etgan asirlikdan keyin bo'shatildi. Greta Ramelli bilan Vanessa Marzullo Al-Qaidaning qo'liga o'tgan yilning 31-iyulida tushgan. Ular Suriyada ish faoliyat yurgizgan xayriya jamg'armasining ixtiyorchilari qatori yurishgan edi. Italiya matbuotidan xabar qilganday, Rim ayollarining erkinligi uchun 12 million yevro to'lab berdi. Biroq bu ma'lumotni rasmiy bloklar tasdiqlamadi. Shu bilan birga asirlikdan bo'shatilganlar Amerikaga qarshi targ'ib qilib, Suriya оппозициясының фаол іштирокчысы болганлыгы айтылмоқта. Гаванага каршы санкцияларны еңгиллатыш бойынша АКШ-ның дастуры бүгін күчкә кирді. Энди Америкадан Кубага телекоммуникация ускуналары, кышлык хуҗалык ва курылыш материалларын ташып, банк операцияларын йөргизүш ва туристик катнауларга йол ачылды. Ушбу тармактагы келишүүләргә күрә, Кубан хөкүмәте үз камакханаларындагы сиясәт сабаплар белән кулга алынган 53 нафар кешене эркинлеккә чыгарды. Qrimni Rossiya bilan bog'lovchi ko'prikni qurish bo'yicha eng qimmat loyihani Stroygazmontaj kompaniyasi bajaradi. Ishxona Putinning yaqin do'sti Arkadiy Rotenbergga tegishli. Qrim bilan Rossiya o'rtasida Ukrainadan mustaqil tarzda quruqlikdagi yo'lni qurishga 246 milliard rubl kerak. Ko'prikning uzunligi 19 chaqirim. Har yili 21 yoshgacha bo'lgan futbolchilar orasida Rossiyada bo'lib o'tuvchi Do'stlik Kubogining birinchi o'yinida Qirg'iziston terma jamoasi Moldaviya jamoasi bilan durang natijani qayd etdi. Birinchi bo'limda hisob ochilgani yo'q. O'yinning ikkinchi yarmida moldaviyaliklar hisobni ochdi. Oradan 5-6 daqiqa o'tgandan keyin esa qirg'izistonliklar jarima to'pining natijasida hisobni tenglashtirdi. Endi Qirg'iziston terma jamoasi 18 yanvarda Latviya, 19 yanvarda Rossiya futbolchilari bilan maydonga tushadi. Eslatib o'tsak, turnir Sankt-Peterburg shahrida o'tib, unga Yevropa va Osiyoning 12 davlatidan terma jamoalar ishtirok etmoqda. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz mana shularni tashkil qildi. Bu va boshqa ma'lumotlarni www.intimaq.kg saytidan va 106.fm to'lqinlarida tranzit axborot dasturidan olishingiz mumkin. Ko'rishguncha xayr, omon bo'ling. Qirg'iz gidrometdan olingan ma'lumotga ko'ra 17 yanvarda yurtimizda yog'ingarchilik kutilmaydi. Havoning harorati Batken oblastida kechasi 1-6 daraja sovuq, kunduzi 5-10 daraja iliq bo'ladi. O'sh oblastida kechasi 5 daraja sovuq, kunduzi 5-10 daraja iliq bo'lishi kutilmoqda. Jalolobod oblastida ham kechasi 5 daraja sovuq bo'ladi, kunduzi 5-10 daraja iliq. Norin oblastida kechasi 16-21, kunduzi 5-10 daraja sovuq bo'lishi kutilmoqda. Talas oblastida kechasi 6-11 daraja sovuq, kunduzi 3-8 daraja iliq. Issiqko'l oblastida kechasi 4-9 daraja sovuq, kunduzi 5 daraja iliq bo'ladi. Chuy oblastida kechasi 3-8 daraja sovuq, kunduzi 4-9 daraja iliq. Poytaxtimiz Bishkekda ertaga yog'ingarchilik kutilmaydi. Havoning harorati kechasi 4-6 daraja sovuq, kunduzi 6-8 daraja iliq bo'ladi. Shahrimiz O'shda ham yog'ingarchilik kutilmaydi. Havoning harorati kechasi 2-4 daraja sovuq, kunduzi 7-9 daraja iliq bo'lishi kutilmoqda.